بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Балдарды 7 жаштан 14 жашка чейин тарбиялоонун 3-чү кыла турган амалы. Бул тарбиятаху аля таатилла ва таат расул. Баланы Аллахка баши, пайгамбарга баши деп тарбиялаш керек ошол жаштан баштап. Анткени баланы ошол жашта Аллахка жана элчисине баши деп тарбияласак, баланын чынчыл болуп өсүүсүнө өтө чоң бир таасирин берет. Анткени ата-энеңе баши деп тарбиялап койсок, ата-энеси жок кезде башыбай коюшу мүмкүн. Көрбөйт деп. Бирок Аллахка баши деп тарбияласак, Аллах сени каякта болбосоң, сени көрүп турат дегенди түшүндүрсөк, ал биз көрбөсөк дагы Аллах Тааладан коркуп турат балабыз. Анткени Аллах Таала Ниса сүрөсүндө 69 аятында айткан: وَمَا يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Ким Аллах Таалага жана элчисине баш ийген болсо дейт, Аллах бизге ушундай шарт коюп атат. Ким Аллах Таалага жана анын элчисине баш ийген болсо дейт, ошол адамдарды Аллах мен мындай адамдар менен бөлөп коймойт. Кимдер менен дейт? Аларды пайгамбарлар менен, чынчылдар менен, шейиттер менен жана салихтер менен. Пайгамбарларды билесиңер, бардык пайгамбарлар. Чынчылдардын эң биринчи чынчыл адам бул Абу Бакр. Шейиттер эң биринчи шейит бул Умар. 4 халифтин арасынан Умар да шейит болду, радиаллаху анху. Усман радиаллаху анху шейит болду. Али радиаллаху анху шейит болду. Анткени Усман радиаллаху анхуну Куран окуп аткан жеринен кылыч менен сайып кеткен. Умар Хаттабты намаз окуп атканда Абу Лулу аль-Маджус деген бычак менен сайып кеткен. Али ибн Аби Талибтер, хавариштер найза менен мечитке баратканда багамдат намазына сайып кеткен. Мына ошол чынчылдар менен, ошол шейиттер менен, ошол шейиттер менен жана салихтер менен, таква адамдар менен бирге болот дейт. Ошолорго менен Аллах бөлөйт дейт. Андан кийин Аллах субханаху ва тааля айтат: карачы, булар кандай чырайлуу достор дейт. Хасуна улайка рафиqa. Кандай чырайлуу жолдоштор дейт. Келиңиздер, Аллах да бизди пайгамбарлар менен ахиретте жолдош кылсын. Чынчылдар менен жолдош кылсын. Шейиттер менен, салих таква адамдар менен жолдош кылсын. Бирок Аллах бизди ошолор менен жолдош кылат, шарт койду. Аллахка жана элчисине баш ийсеңер деди. Алар менен жолдош болуш жакшы. Бирок Аллах бизге шарт коюп, баш ий дейт. Напсыңа баш ийиш оңой. Аллах жана элчисине баш ийиш кыйын. Напсың эмнени айтса кыла бересиң. Бирок Аллах жана элчиси эмнени айтса, көп адамдар кылбайт ошону. Тескерин жазайлык. Напсыңа баш ийбей, Аллах жана элчисине баш ийгендерден бололук. Ошондой эле Аллахка жана элчисине баш ий деп баланы тарбиялаганда, балдарыбыз чындап Аллахтан коркуп, Аллахка баш ийип калат. Анткени айтасыңар, сен мага баш ийип намаз окубагың сен. Сен намазды Аллахка баш ийип окуң. Сүннөттү мага баш ийип окуп аткан болбогуң. Пайгамбарга баш ийип жатасың сен биякта. Пайгамбарга баш ий. Неге? Анткени биз жөнөкөй бир ата энебиз. Бизге баш ийүүсү жакшы, баш ийүүсү.
Бирок ата энеден дагы Аллах жана элчисине баш ийгенде бул бала мыкты бала. Эгерде Аллах жана элчисине баш ийген бала болсо, ата энесине дагы баш ийүүчү элпек бала болуп чоңоет. Ошон үчүн келиңиздер, балдарыңарды ата энесине баш ий деп тарбиялабастан биринчи Аллах Таалага жана элчисине баш ийгиле деп тарбиялаган ата энелерден болуңуздар. Андан кийинки амал алымдар менен башчыларды сыйла, аларды жакшы көр деп тарбиялаш керекпиз. Кичике кезинде эле. Анткени айтыш керекпиз, алымдар пайгамбарлардын мураскорлору. А пайгамбарлар тыйынды же акчаны мураска калтырган эмес. Алар илимди мураска калтырган. Ал эми башчылар Аллахтын алдында бул адамдарга Аллах Таала биздин үстүбүздөн башчы болушуна Аллах аларга тагдырына жазып, Аллах Таала аларга сыноо иретинде мүмкүнчүлүк берди. Ошол башчыларга сен дагы баш ийгин, аларды жакшы көрүң деп балдарыбызды тарбиялаш керекпиз. Балдарыбызды антип тарбиялабай койсок, балдарыбыз чоңойгондо бузукулардын жолуна түшүп кетиши бат эле. Аз көрөт байлык ушундай. Ар кандай роликтерди чыгарып, башчыларды жамандап эле жатат. Ошон үчүн балабызды айтыш керекпиз. Бул мусулмандардын башчылары, мусулмандардын алымдары бул жөн нерсе эмес. Жөнөкөй адамдын абирин төккөндөн көрө мусулмандардын башчыларын жана мусулмандардын алымдарын абирин төксөң, бул эң жаман иш. Анткени алымдардын эти уу дейт пайгамбарыбыз. Масмума. Алымдарды тилде бербегин. А башчыларды эмне үчүн жамандаган болбойт? Анткени ынтымак ыдырап кетет. Баардыгыбыз баштар жамандап берсек, андан кийин эч ким баш ийбей калса эмне болот? Бузукулук жайылат. Ошон үчүн балдарыбызды башчыларга баш ийгиле деп тарбиялаш керекпиз. Ошондо алар ар кандай бир чыккынчылык жолго жанакындай революцияларга жолобойт. Келиңиздер, мусулман бир туугандарым, бул негизги маселелердин бири. Анткени Аллах Таала Ниса сүрөсүнүн 59-аятында айткан: "Я айюхаллазина аману атиу Аллаха ва атиу расул ва улил амр минкум." Эй иман келтиргендер, Аллахка баш ийгиле, жана элчисине баш ийгиле, жана өзүңөрдүн араңардан башчыларга, ошондой эле алымдарга баш ийгиле деп Аллах буйрук кылган. Шейх Салих аль-Фаузан мындай деген сөз айткан: "Ва калам фи улатил умур мин ал-гиба ва намима." Башчылар жөнүндө сөз көтөрүү өзү гыйбат менен ушакка барабар деген. Ошон үчүн келиңиздер, биз башчылар жөнүндө ар кандай сөздөрдү көтөрбөй, балдарыбызга өзүнө тиешеси бар нерсеге үйрөтөлүк. Мусулмандын исламынын эң чырайлуулугу өзүнө тиешеси жок нерсеген таштаган деген. Ошондон балдарыбызды жашынакай тарбиялаганга аракет кылалы.